68 жылы кайткан экен. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өткөндөн кийин 11-де өттү, бул 68-де. Ошондо 57 жылдан кийин 71 жашында көз жумган экен. Эми бул киши өткөнкү сабакта аягына чыкпай калдык. Мамиленин маданиятын ушу үйрөтөт да. Бизде деле ушундай көп. Коомчулукта күн сайын ылдыйдө болуп калат. Түшүнүп түшүнбөстүк болуп калат. Bir kişi gelip İbn Abbas'ты sökkөндө, ага сөгүп жооп беребиз го биз деле. Токтоп тур сени деп. Бир болсо экөөнү жооп беребиз, ол минимум биздики. Болбосо дагы ал атаң сөксө, ата чоң эне эчтекеси калбайт аныкы. Бул анда сөгүп жооп берген жок сөккөндө да. Не деди? Мен жакшы иштерди кылчу эле адаммын, мен сөккөнгө деп отурган, сөккөнүн кайтарган жок. Сөксө, не деп жооп берип атат? Мындай дейт. İnneke la taştumuni ve fiha salasu khisalan. Siz meni sögüp atасыз, бирок менде 3 касиет бар дейт. Аллаху акбар. 3 жакшылыгым бар дейт. Биринчиси, Алла Тааланын китебин инни ла ати ala aya min kitabillah. Алла Таала Курандын аятын ушуга ачканда бул кишиге. Ошон үчүн муну раисил муфассирин дейт. Куран тафсирлегендердин бардыгында раиси ушул, үммөтүндө раиси ушул. Kur'an tafsir boyunca, çeçmelegen boyunca şef şu, bardığın çoğu mırzası şu. Tarcımatlı Kur'an, Kur'an'da çeçmelegen kotarmacısı şu. Ne de o da? Men de, cürüğümde kağlaydı şu, men bilgendi, bardıq adamlar bilseken değil. Bu işçi tardık emez de, gör albastık emez de. Bul dağı, şunun bari oşol, men bilgenden bardығы bilseken deyim. Menin жүрөгүмдүн каалоосу ушул дейт. Fala wadittu an ajma an jami'an nas ya'lamuna minha ma a'lamu minha. Men bilgenden bardығын bilseken ушулар деп. Мынакей. Так. Биринчиси, экинчиси. Wa inni la asma'u min al-hakim min hukkamil muslimin ya'dil fi hukmihi fa afrahu bihi. وَلَعَلِّ لَا اُقَادِ لَيْهِ abada. Müslümandardın hükümdarları, acıoları, başçıları, kaysı bir başçı adiletli çeşim çıkarsa, oşonu kıp uşunçalık suyunem deydi. Ağa ömür mayan için jolukpasam dele deydi meyli. Görmesem dele alar kaç. Karaçal özü turalı çeşim çıkargan yok. Başka bir o adiletli çeşim çıkarganı için ушундай мен алхамдулилlah бирөөгө ушундай ыраа көргөнүм бар дейт. Бирөөнүн жакшылыгын баалай алган адам экен да. Мынаны үйрөтүп. Үчүнчүсү дейт: "Ва инна ла асмау бил гайс qad asaba al balad min bilad al muslimin fa afrahu wa mali min saimatin." Men musulman шаарларына, кыштактарына, жашаган жерлерине, кайсы жерине жамгыр жааса, ошого сүйүнөм дейт. Болбосо менин ал ошо жайлоодо кайтаратам, коюп коюм уюм деле жок дейт. Мама мен сүйүнө турганчы мисалы. Бизде кандай? Бизге пайда жетсе сүйүнөбүз да. Мусулмандарга пайда жетсе биз сүйүнө элекпиз аксыр. Ошол жерде карайбыз сразу. Мага пайда барбы жокпу? Болсо мен сүйүнөм. Болбосо мен ага сүйүнбөйм башкасына. Мынакей. Мусулмандарга жакшылык каалоо, Müslümanın kursançılığı, menin kursançılığım, kaygısı, menin kaygım degen adamlarının. Madaniyat, bağlılık mına da ya. Az bir gün özünün bir tuğanlarına, atala, havalarına, taykelerine az gör ala turgan zaman mı? Aytın çözünü. Azı kanday hazır. Kim kimdi gör ala hazır. Azı жақшылықты gör ala turgan zaman emez hazır. Kanday болып kaldı. Bu neyini aytады bizge? Ne degen tarbiya berip atат. Müslüman şunday болуш керек дейт. Адилеттүү чечим болду бу. Аерде мен болбосам да алхамдулилlah мага курсанчылык, мага той. Алхамдулилlah. Бир жерге алхамдулилlah мусулмандарга пайда болуп, жамгыр жаап, молду болсо, мага той. Менин пайдам болбосо дагы аердечи. Адилеттүү чечкенде мага пайда болбосо дагы. Жөнөкөй нерсе айткан жок бу. Ал-улама раббаниюн. Ушундай Алла деген ушундай алымдар. Адамдарды өзүнүн сөздөрүнөн мурда абалы менен, жүрүш турушу менен, сүйлөгөндөн мурда өзүнүн
ушул унчукпаган кулук мүнөзү менен тарбиялайт дейт да. Мына ушул орунда Ибн Аббас разияллаху анхунун өтө жогору эле. Себеп дегенде бул киши кимден укту? Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдан укту. Албетте бирөө сөксө жооп берип коюш жеңил эле дейт. Радда шатима сахлун. Бул киши сөккөндө жооп берген жок да, сөгүпчү. Тил дегенде тилдеп жооп берген жок. Атак мындай айтат. Сөккөндө сөгүп коюш оңой эле. Макулбу? Келесого келесолук кылуу деле келесолук дейт да өзүчө. Эми ал деңгели ошол болсо, ага теңелип не кыласың? Анан көрөк ага жакшылык каалап эле, айта тургандарын айтып кой. Бундайга бирок ар кимдин колунан келбейт. Жогорку деңгээлдеги кулук мүнөздүү адамдар гана кыла алат дейт буну. Куранда Алла Таала ва ида сами'ул лагва a'radu anhu. Чыныгы момун, чыныгы мусулман, Алланын кулдарынын сыпаттары ушул. Качан бекер сөз укса, жагымсыз сөз укса, ал жерден жүзү үйрүп эле коет экен. Ага тирешип, теңелип, жакалашып, жок. Андай убакыт өткөрбөйт экен. Так, башка жерде айтат: "Ва ибадур рахман алладина ямшуна алал арди хаунан ва ида хатабахумул жахилуна қалу салама." Алланын чыны кулдары кимдер? Алар жер бетинде кичпейли басышат. Текеберленип баспайт. Көчөлөрдө, жүргөн жерлерде, мисалы, каерде болбосун. Ак үйдүн ичинде баса да, базарда баса да. Каерде баспасын. Текеберленип баспайт. Жана аларга бир надандар хитап кыла турган, сүйлөй турган болсо, надандыгын кылат да. Аларга өчөшүп, бул дагы надандык өткөт экен да. Қалу салама, ассаламу алейкум, амандыкта болуңуз деп коет экен, бүттү. Булардын жообу ошондой экен. Алла Таала айтып атат, Алланын өзгөчө бенделери сыпаттары ушул. Жерде кичпейли болуп басышат, надандарга теңелбейт дейт. Аларга жөн эле жамандык менен да сөзүн кайтарбайт. Жакшылык деп коет экен болду. Ибн Аббас разияллаху анхума эмне деген кереметти айтып атат бул жерде. Кур'ан-ы Каримден канча бул алымга Алла Таала ачкан, кандай деген түшүнүк, кандай деген ой жүгүртүү. Ошого бүткүл адамзат шерик болсо экен мага деген арманда да. Мен эле билип эле дүйнөдөн өтүп кетпейин. Ушул акыйкатты элим билсе экен. Жаштар билсе экен, карыялар, эркектер билсе экен, аялдар билсе экен, байлар, бийлер билсе экен. Жөнөкөй калк бардык адам билсе экен. Карачы кандай арманы. Мен эле билейин эмес да. Өзүмчүл эле. Жок, андай эмес. Мындайча айтканда, жүрөгүндө көрө албастыктынчы кирдиги жоктугу да булчу. Жана илимди жашырбагандыгы. Караңыздар, эки нерсе бар да, туугандар. Биринчиден, билбесең айтпа. Адашасың, адаштырасың. Өзүңдүн дагы анын да күнөөсүн аласың. Эмне кыласың? Билбейм деп. Эгерде билсең, жашырба. Билсең, жашырба. Кыямат күнү билип туруп, эгерде сен жашырып жооп бербей кое турган болсоң, адады алдал, арамды арам, же болбосо кандай маселе болбосун, оттон жүгөн салат деген. Не салат деген? Оттон жүгөн салат. Бул Алла Таала кимге илим берген болсо, чоң насаат. Не деген? Ушул жолдо болсун Ибн Аббас разияллаху анхудай. Башкаларга үйрөтүүдө, илимди жайылтууда, жакшылыкты таркатууда чарчабасын. Мээнетин кылсын. Бул улуу садака, мисалы, садака жария деп коебуз. Эң улуу садака жария ушул болгон. Элдерге алхамдулилля илим берип, билим берип алгандай, дүйнө ахиретте пайдасы тие турган. Бул дүйнөдө эле пайдасы тие турган, ал менен чектелбейт. Эки дүйнөдө. Эми Ибн Аббас разияллаху анху экинчи сөзү, экинчи касиет менде эмне бар деп атат? Экинчи касиет
bir adilеттүү bir мусулмандардын падышаларынан bir adilеттүү падышаны уксам, adilеттүү чечкенин дейт да, мен ошого ушунча сүйүнөм дейт. Бунун мураты мынау адамдардын тагдырын Алла субхана ва тааля кээ бир адамдарга берген чечкенге биз сот деп коебуз мисалы. Айтат. Эгерде мына соттордун оңолуусу дейт, үммөттүн жакшылык келүүсүнүн белгиси. Булардын бузулуусу, Кудай сактасын, үммөттүн бузулуусунун белгиси дейт. Себеп дегенде иншалла бир адамдын өмүрү менен, бир адамдын үй бүлөсү менен, бир адамдын ден соолугу менен чечим чыгар. Ким канчалык кылмышка ылайыктуу болсо, ошончо бериш керек. Bir porsiyaga 10 porsiyaga 10 porsiya. Мындай эмес. Кылмыш мынчалык, сиз берип койдуңуз момундай. Кылмыш моунчалык, сиз берип койдуңуз момундай. Бул оңой эмес бул. Бул оңой эмес. Адилеттүү чечим канча жылдык ибадаттан абзал. Алымдардын айтуусунда 60 жыл риясыз ибадаттан абзал. Адилеттүү чечим. Адилетсиз болсо анда жата кандай. Üçüncüsü айтып атканы, мени о чөп оттой турган малым деле жок, жайыла турган. Ушуну сайыма деп коет, сайыма деп биздеги ушул жайлоодогу алхамдулилла мындай өзү көбүнчө 6 айдан көбүрөөк талада отто жүргөндөрдү ушу жандыктарды сайыма деп коет. Бирок жамгыр жаап атса сүйүнүп атат. Менин малым болбосо деле, мага пайда болбосо деле, менин малым отто болсо деле, бирок мусулмандардын малы отто атат да. Эмне үчүн мен ушуга ырам, ушу сүйүнбөшүм керек? Алла. Биз азыр мусулмандын ийгилигин көрүп, ичибиз күйүп өлө турган болуп калдык. Ал жака сүйүнгөн тиякта турсун. Даже өзүнө пайда болбосо дагы. Кээдечи өзүңө пайда болуп атат, ага да пайда болуп атат. Ыра көрүп кой. Мына биздин адамгерчилик деңгээлибиз таразага тартып алыңыз. Каерде жүрөбүз биз? Каякта жүрөбүз? Чынык адамдар ким экен? Сахаба. Жашоолордон өткөндөрү Алланын алдында кандай? Мына мусулмандарга жакшылык каалоонун, жакшылык сүйүүнүн өзүнө тиешеси жок болсо дагы, Ибн Аббас разияллаху анхума пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын хадисинде ушуну чечмелеп амал түрүндө көрсөтүп берип атат. Сөккөн кишигечи пайгамбарыбыз эмне деген? Масалул муъминина фи таваддихим ва тарахумихим ва таатуфихим масалул жасад. Даштака минху удвун тада'a лаху саирул жасад бисахари вал хумма. Бардык мусулмандардын мисалы бири-бирин жакшы көргөндө, ырайымдуулук кылганда, мээримдүүлүк кылганда бир дененин мисалындай. Бир денеде эгерде бир мүчө ооруй турган болсо, анда дененин баары таң атык чакта ысытма болуп, таң атык чакта уктабай чыгат да. Чын? Бөйрөгү ооруп атса, боору ооруп атса, жүрөгү ооруп атса, баардык мүчө мээден тартып бутка чейин аракет кылат да. Ушунун мисалы мен келтирет. Мына мусулман адам бири-бирине боорукерликте ушундай күйүмдүү болуш керек. Ушундай ырайымдуу болуш керек дейт. Ошончо туугандар иншалла мына жүрөктөрүбүздү тазалайлы. Бирөөнүн ийгилигин көрө алайлы. Бирөөгө кыйынчылык келгенде, башына сыноо келгенде, ага сүйүнбөйлү. Анан дагы айтып коебуз биз эмне деп? Жөн жүр десем болбойт да. Ушуну көрмөк да өзүчө. Мына өлүп калганда буякчы. Вообще чирип калганда бул. Гнилой эмне деп коем? Эмне деп койгонда? Ийриңдеп өлгөндө бир жолчу. Чирип калганда мына. Жүрөгү таза болгондон айтпайт эле. Узактагы адам эмес, жакындагы адамдарын айтат.
Жакындагы адамдарына айтат, досторуна айтат, туугандарына айтат, кошуналарына айтат, чоң иштегендерге айтат. Алдына келсе калп эле күлөт. Кандай чай ичебиз? Алла. Ушунун аты мунафык деп коет. Не деп коет экен? Нак мунафык, лицемер, эки жүзү деп ушуну айтат мына. Азыр жашообузду абалын карасаңыз азыр. Любойун караңыз азыр. Туган. Бул мусулманчылык дагы эмес, адамгерчилик да эмес бул. Мына биздин тарбиятыбызга кандай чакырып атат. Ибн Аббас разияллаху анхума өзүнөн канча адамдарга мындай. Өзүнө ошол жакшылык жетпесе дагы башка жетсе, ошого машаалла. Ошого сүйүнүп атат. Өзүнө бизге жакшылык жетсе дагы баса сүйүнө албай атабыз да. Өзгөчө бүгүн жашоонун шартына карасаңыз, субханалла, соц тармактардагы мындай караңыз, өзүңүз эле баа бериңиз экен. Мүмкүн 90 дебейин, 99% деле бул адамгерчиликсиздик да бул. Я. Бар. Айыптап, каралап, өзү билбеген ишке киришип, тополоң кылып, дүрбөлөң кылып, тигин жаманаттуу кылып, үстүнө маскарлап, күлүп, шылдыңдап, карикатура. Туган, Алланы унутуп калганда, ахиретти унутуп калганда, дозокту унутуп калганда, өлүмдү унутуп калганда, жүрөгү карайып калганда, эмнеден жаралганын унутуп калганда, ким көзөмөлдөп турат унутуп калганда, ушунун эшиги ачылат да. Ушунун эшиги ачылат. Шайтандын эшиктери. Бардыгы шайтандын эшиктери. Даджалдын эшиктери. Даджал келет, качан келет деп сурай берет. Келип калган мына. Будан аштан эмне даджал керек бар бизге? Өзүң даджал. Алла. Болбосо Ибн Аббас разияллаху анхума деле өчүн алса болот эле. Нафстын адатта нафс сөз кайтарыш керек да. Өч алыш керек. Любой. Бирок ошол жерде нафсini кармап коюу, бул эркектик бул. Бул мынакей, бул имандын күчү кармайт буну. Имандын күчү кармайт. Башка күч кармай албайт буга. Ошон үчүн айтат, мусулман өз нафсиси менен жихад кылат, колунан келишинче пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын жолдомосунда, хидаятында, сахабалардын хидаятында. Өзгөчө надандардан жүз үйрүдө, аларды кечирип, алардан келген ызага сабыр кылып коюуда, жана аларга мүмкүн болушунча насаат айтууда, Алла Тааланын вадасынан коркутуу иретинде. Кара. Мына мусулманда. Валакиннал муъмин южахид нафсаху ман мастатаа على تمثل هدي النبي صلى الله عليه وسلم وهدي أصحابه في الإعراض عن الجاهلين والصفح عنهم والصبر على آداهم بل وعظهم إن أمكن مناك مسلمان قانداك قرآن الله سبحانه وتعالى وشنا aytып койгон да. Qur'an Allah Taala бардык адамдатка, сизге, мага, угуп аткандарга, бардык улут, бардык учурга, бардыгына буйрук Алла Тааланын тарабынан, аламдын кожоюну, ээси, жаратуучусунун тарабынан буйрук. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض وعدت للمتقين. Жарыш кыла. Бири-биринен озуп жүгүргүлө өткүлө. Робуңардын кечиримдүүлүгүнө. Силер күнөөкөрсүңөр, робуңар кечирүүчү. Силерден истигфар Алла Тааладан кечирим. Жүгүргүлө, кайсы амалдан, тобадан кечирилеби күнөө? Жүгүргүлө. Дараттан кечирилеби? Садакадан кечирилеби? Зекеттен, намаздан кечирилеби? Курандан, дуадан, кайсы амалдан күнөө кечирилсе, ошого жарыш кыла. Жарыша турган нерсе дүйнөнүн аркасынан эмес экен. Бири-бирибизди кордогондон жарыша турган нерсе эмес экен. Тугандар, келгиле биз жарышайлы. Жакшылыкта жарышайлы. Илимде жарышайлы.
кичпейилдикте жарышайлы. Кайрымдуулукта жарышайлы, ихластуулукта жарышайлы. Жарыша турган баалуулукта жарышайлы да. Төмөн жака ким жарышсын? Allah subhanahu wa ta'ala айтып атат. Бейишке силер жарышкылгандан көрөт, дозокко жарышпай. Каяка жарышпай? Дозокко жарышпай силер бейишке жарышкыла. Пайгамбарыбыз айтты. Ла ядхулул жанна qati'. Bukhari şerifte hadisi. Beyişke tuğan uruh, tuğançılık mamileni üzgün girveyt dedi. Uşul жерде жарышпай. Туғанчылық мамилени бекем кармаганда жарышайлы. Текебер бейишти жытын жыттабайды. Текеберликте жарышпай, кичпейилдикте жарышайлы. Мына күнөдө эмес, соопто жарышайлы. Ила жаннатин ардуха самават вал ард. Ушундай бейишке анын туурасы жети жер, жети асман таксыр. O beyiş al, buna Bişkek emez al. Bul jer emez bu. Uzunun Allah Teala özü bilet kança ekenini, bura tuğrasını aytıp koyayın deyip, o jeti jer, jeti asman al. Jeti jer, jeti asmandı uzundan çözseniz, oşol beyiştin tuğrası. Akırkı beyişke girdim degen kişiye, bir rivayatta 10 есе bu dünyeden 10 есе çoğun beyiş beriledi. 5 sotik uçastak mes. Ушул дүйнөнүн бардыгы берилет. Жалгыз кожоюнсун. Азыр мына ана жер талашы согуштарды көрө бер. Жер талашы согуштарды көрө. Эгерде жүрөктө бейиш боло турган болсо, мынаны дер алайын анайын. Дозогуң ала кет бир жолу. Ушунчалык сага 1 метр жер керекпи? Чек арадан. Алып кет дозогуңа бар. Кошон алып кете берет. Бейиштин туурасы. Bilesizde жер kança кичинекей birinci asmandan aldığında. Mikroskop menен tapпай каласың. Жер ушунчалык кичинекей. Birinci asmandan aldın. Буга окшогон 7 asman var. Birinci asman, экинчи asman алдында mikroskop кыппын, пылинка вообще. Üçüncü asmanın алдында экинчи asmanın кошо. Ал ошондой. Эми ушулардын баардыгын узартып тартып бер, Кудай билет канчага барат. Ошонун баардыгы бейиштин туурасы болот. Bir rivayatta 10 emez, 50 есе берет да bu dünyada. Kança есе берет? 50. Жүрөккө бейишке кызыгы болбосо, ага айттын кереги бар bunun. Ya beyişke umtulu hakikatка болсо, ошого айта алат. Takva adamlarga Allah айтып атат. Уиддатлил муттакин. Күнөөдөн сактанган адамдарга даярланган. Тилин күнөөдөн сактаган, көзүн күнөөдөн сактаган, кулагын күнөөдөн сактаган, колун, жүрөгүн, алкымын, уяттуу жерин, путун күнөөдөн сактаган, ошолорго даярдалган. Бардыгын эле эмес, калаган кире турган. Жок. Таза болуп кел. Тазаланып кел, болсо бияктан биз тазалайбыз сени дейт. Тазаланып кел. Не менен тазаланасың? Көз жаш менен. Дуа менен, таквалык менен тазаланып кел. Сага берген мүчөлөрдү таза алып кел, түп-түз бейишке кирип кете бер. Таза алып келбесең, сени тазалайбыз. Ал жакта тазалап бир эле жол, от менен гана. Жүрөгүңү да от менен тазалайт, көзүңү да от менен тазалайт, кулагыңы да от менен тазалайт, тилиңи да от менен тазалайт, алкымың да от менен тазалайт, колуңу да от менен тазалайт, путуңу да от менен тазалайт, мээңи да от менен тазалайт. Элестетип көр. Allah. От темир тазалаган көргөнсүздөр да. Тиякта денени тазалайт. Таза болбосо бейишке киргизбейт экен. Тазалап туруп анан киргизет экен. Бир таза эле барып алса, ач эшикти. Ана ач эшикти. Allah. Allah баарыбызды Алла Таалам күтпөй сразу кирип кеткендерден кылсын. Амин. Эсеп китепке албайлы. Алладан сурайлы. Я Алла, иманыбызга эле бас кыл. Мындайча айтканда, иманыбызга эле болду кыл. Мен сага ишенем, жалгызсың, барсың, сен шеригиң жок, ибадатка лайыксың, бүттү. Мен амалымы ача көрбө. Мен неме ача көрбө? Карай көрбө, атам, бул жагы чатак. Шу ойдан эле киргизе көр деп чыктым. Демек, муттакиндерге ошо таквалардын сыпаттарын ушул аятта кичине кээ бирлерин айтып койгон. Алладина юнфикуна фиссарра. Бейишке кириш үчүн таква, такванын сыпаты кененчиликте сарптаган,
ваддарра, кыйынчылыкта дагы сарптап жүргөн. Кененчиликте чөнтөк акча бар да, сарптап коет. Кыйынчылыкта, охо, өзүмө жетип жетпейт. Ошондо дагы бейбечараларга сарптаган. Такваны сыпат экен. Кадиминал гайд вал кадиминал гайд, ачуусун жутуп жүргөндөр. Не кылып жүргөндөр? Ана. Ошо таква бейишке кирет ким? Таква. Такванын экинчи сыпаты берди, ачуусун жуткандар. Аял менен урушуп кетти, ачуусун жутуп койду. Досу менен урушуп кетти, ачуусун жутуп койду. Базарда бирөө менен содага урушуп кетти, ачуусун жутуп койду. Начальник эле подчиненный менен урушуп кетти, ачуусун жутуп койду. Подчиненный эле начальник менен урушуп кетти, ачуусун жутуп койду. Кошуна менен урушуп кетти, ачуусун жутуп койду. Ким менен гана болбосун, ачуусун жутуп койду. Алла айткан, такванын сыпаты ачуусун жуткандар. Ачуусун жута алган таква, ачуусун жута алган таква, жута албаган таква эмес. Кадиминал гайд. Ачуусун жуткандар. Ким Алла үчүн ачуусун жутса, Алла субхана ва тааля эртеги ошол үчүн өзүнүн азабын ачуусун жутуп коет дейт. Кой деп коет экен да, всё. Ушу мен үчүн ачуусун жутты эле. Бүгүн болсо башка күнөөлөрү бар эле, ошо мен азаптасам болот эле. Бирок ачууму жутуп коет да, ач бейишти. Кадиминан гайд дейт. Ва афина анин нас, адамдарды кечирип жүрө бергендер. Вообще кек сактап айткан да. Өч алам деп аркасынан жүрбөйт экен. Кечире берет экен да. Не кыла берет экен? Кечире берет экен. Мына сыпатты айтат мына. Демек бизде кайрымдуулук, берешендүүлүк болсун 1. Ачууну жутуу болсун 2. Адамдарды кечирүү болсун 3. Валлах юхиббул мухсинин. Адамдарга жакшылык кылуучу, курсактарын тойгозуучу, кажеттерин бүтүрүүчү, пайда жеткирүүчү. Бул адам болгондон кийин кемчилдик болуп калат да. Кемчилдик болуп калат. А бирок кемчилдик болуп калса, дароо кечирим сурагандар. Же өз жанында зулумдук кылса, дароо кечирим сурагандар Алла Тааладан. Ya Allah, وَالَّذِينَ فَعَلُوا إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا Allah Taala esep, men чото не то кетодам деп, дароо эсеп тоба. Бирок өзүнүн кичинекей дубаларына, кичинекей күнөөлөрүнө аны таңуулап кайра кайталабагандар дейт. Ушу адамдарга Алла субхана ва таала улуу сооп берип, улайка жазаухум магфиратун мин раббихим, буларга Роббулардын тарабынан кечиримдүүлүк бар. Ва жаннатун тажри мин тахтиха анхар халидина фиха. Жана аларга ушундай бак, бейиштер бар, түбүнөн дарыялар агып турган. Ва ни'ма ажрул амилин. Амал кылуучуларга эми бериле турган соопту эмне дейсиз сен? Кандай дагы укмуш дейт да. Кандай дагы укмуш дейт. Ибн Аббас разияллаху анхуманын бир сөзүн угуп алыңыз. Алла, не дептир? Мындай дейт. Лау кала ли фир'аун баракалла фик лакульту ва фик. Эгерде Фир'аун дагы мага Алла сага береке берсин десем, сага дагы деп жооп бермекмин дейт. Ким айтса дейт? Фир'аун. Фир'аун билесиздерби? Кафырбы же эмне? Кафырлардын атасы. Шайтандын шайтаны бул. Фир'аун деген. Мен улуу кудайыңармын деп ошол айткан да. Адамдарды өзүнө ошо сажда кылдырткан. Канча адамдарды азаптаган, канча жаш балдарды муздаган. Ошондой Фир'аун дагы эгерде мага айтса дейт. Не дейт? Баракаллаху фик. Сизге Алла берекесин берсин десе, мен дагы ага жообунда, сизге дагы деп жооп берип коймокмун. Бул жерде өтө чоң сабак бар да. Бирөөнү өтө жаман көрөсүз да. Сизди эми какшатканда өтө жек көрөсүз, көргүңүз келбейт ошончу. Аябай уят кылып кеткен, сизди поставить этип кеткен, сизди жаман абалга таштап кеткен. Кидет этип кеткен мына. Азыр ушундай сөздөр айтпасам түшүнбөй калдым. Ушул сөз жакшы түшүнүктүү болот экен да. Туурабы? Ошондой дагы эгерде жакшы сөз сүйлөсөчү, мен жакшы сөз сүйлөйт элем деп атат да. Аны карабай койбой, жооп бербей койбой, аны сөкпөй, тилдеп, жана башка кылбай, эгерде ошо жакшы сөз сүйлөсө, ошондой бузулган адам, конченый адам, жаман жакшы сөз сүйлөсө, ошол адам эмне кылмакмын дейт? Мен да жакшы сүйлөп коймокмун дейт. Мына. Эмне дегенди үйрөтөт? Угуңуз азыр эмне дейт?
мындай дейт. Фахаққуху ида натақа бил хайр ан нуқабилаху бимислихи. Ақиқат өзі ушундай. Ошондой жаман адам дагы бизге жакшы сөз сүйлөсө, макулбу? Анда ошол жакшылыкка жараша жооп беришибиз бул ақиқат дейт. Да. Алла Таала Кур'ан-ы Каримде эми айтканда вакул линнаси хусна. Эми бирөө эгерде бирөө андай Фираун эмес. Жакшы адам сизге жакшы сүйлөсө кантип жооп бериш керек анда? Так, аны коюп коюңуз. Сиз башында сүйлөй турган болсоңуз кандай жооп бериш керек? Кур'анда Алла Таала айтат, Кур'ан бүт адамзатка вакул линнаси хусна. Силер барыңар, ой инсандар, адамдарга чырайлуу сөз сүйлөгүлө деди да. Биз үйрөнө турганыбыз ушу. Кемчилдик болуп калат, ката болуп калат, сөзүбүздү оңдой элекпиз. Тилибизден ууле чыгып атат. Биздин тилибизден бүгүн эмне чыгып атат? Нур эмес. Капкаякта заңдар чыгып атат. Капкаякта ушундай ыплас немелер чыгып атат. Периштелер кача турган, Алланын ачуусу келе турган, дозок даярдала турган. Ушундай нерселер чыгып атат. Чыгып атат. Адамдардын жүрөктөрүн сындыра турган, талкалай турган, тирүү адамды өлтүрө турган сөздөр. Жаш адамды карыта турган сөздөр. Жакшы адамды оорутуп кое турган сөздөр. Чыгып атат, чыкпай эле турабы? Карасаңыз эмне болуп атат? Айтып атат Алла Таала, вакул линнаси хусна. Ибн Сирин болуш керек, рахматулла алейхтен келип ушундай сабак өтүп атса айтканда, сиздин сабагыңызга бузук адамдар да катышат деген да. Ошолорду айтпайсызбы, чыгып кетсин деп. Туре, силер чыгып кеткиле деп. Айтпайсызбы дейм. Алардын этикаттары бузук, ишенимдери бузук, ибадаттары бузук, чыгып кетсин деп айтпайсызбы дейм. Бул эмне деди? Мен айта албайм дейт. Алла мындай деп атат дейт. Эмне дейт? Адамдардын баарына жакшы сөз сүйлөгүлө деп атат дейт. Эмне дейт? Жакшы сөз сүйлөгүлө. Мен буну башка кантип айтам дейт. Ал бузулган болсо өзүнө ал. Айныган болсо өзүнө. Ким кайсы ниетте сабакка катышса ал өзүнө ал. Бирок бизден буйрулган нерсе жакшы сөз гана айтуу дейт. Себеп Алла буйрду бизге. Вакулу дегени айткыла деген сөз. Линнас дегени мусулмандарга деген жок. Угуп ал. Лил муслимин, мусулмандарга гана жакшы сөз сүйлөгүлө деген жок. Адам заттын баарына. Мына. Хусна деген чырайлуу сөз. Эми бул жерде эми адам карасаңыз кандай сөккөн, тилдеген өзгөчө мына азыркы. Уят сөздүн аягы жок. Ай. Да өзүн кыйын сезет ошолордун баардыгы. Өзүн кыйын сезет. Мындай болбойт. Мындай таптакыр болбойт. Бул менен бактылык жок. Караңызчы Ибн Аббас разыйаллаху анхунун сөзүндө. Ушу бир сөзүндө даже Фираун мага баракаллаху фик дей турган болсо, вафик деп жооп берет элем дейт. Саңа да деди. Бул жерде адамдын акылдын таасиринен кандай таасир, илимдин күчтүүлүгү. Себеп пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдан тарбия алган. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам Мекке мушрик дегени бул бутпарастар, сөлөкөт парастар. Ошолор менен Мединага келгенде болсо жөөттөр менен, мунафыктар менен, мунафык деген эки жүздүүлүктөр. Өмүрүнүн аягында христиандар, насаралар келди. Алар менен бирөөсүнө да жаман сөз айтпаптыр дей. Аллаху акбар. Кармашуу болгон, согушуу болгон, келишимдер болгон, даваттар болгон, көп неме жаман сөз сүйлөптүр Аллах. Аллаху акбар. Ким дегендер менен гана? Саллаллаху алейхи. Алар канча деген пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам эмне деген сөздү кайдан айтпады? Акыл айнып, алжып калган, акылы кем, жинди дегенге чейин, сыйкырчы, палчы, ырчы, эмне гана сөздөрдү айтпады. Андан башка бул сөз менен эле канча зыян жеткиргени тиякта турсун. Колдору менен канча зыян жеткирди. Мүлктөрү менен үй бүлөсүнө канча зыян жеткирди, сахабаларга канча зыян жеткирди. Зыян эсептеп бүтпөй турган. Бирок мындай кылып жок. Ушуга да мисал Айша энебиз радыйаллаху анха бир жолу жөөттөр келип калды, пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга келип ассаламу алейкум деди. Ассалам деген жок, ассам деди.
Sizge ölüm bolsun dedi da. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve aleykum sizlerge dele devre cevap berip koydu. Oşonda Ayşeni öz çıday albay ketti dagı. Anan aytты аларга. Ve aleykum selam ve la'na. Ölüm sizlerge bolsun, kargı sizlerge bolsun dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytты. Ayşa tilini tart dedi. Allah. Mahnen jol bolsa qarab sah dedi. Sah ya Ayşa. Tart unçukpa dedi. Aytты. İnnallah yuhibbur rifqa fil amri kulli. Allah Taala bardıq işlerde yumuşaqlıqты жақсы көрөт dedi. Ayşe öz aytты. O Allah'ın elçisi siz uqqan жоқсыз sizge emне деп atqanын dedi. Peygamberimiz aytты. Ayşe sen men ne dep жооп бергенimди sen uqqan жоқсыңбы dedi. Sen эмне кыласың dedi. Мына эмне деген сөздүн бардыгын. Ва алейкум деп койгон. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den ümmetleri Allahu akbar бүгүнкү ушундай тилдебей, сөкпөй, каргабай турган, өтпөй калган күндөрдө качан оңолуп, качан түшүнөр экен дейт да. Качан биз ушундай берекелүү жашоону өткөрөр экенбиз. Качан биз бири-бири менен сүйлөшкөндө маданияттуу сүйлөшүп, алдабай, көңүлүн оорутпай, жүрөгүн ренжитпей, гыжалат кылбай, анын үстүнөн шылдыңдабай, тилдин иши көп экен да. Тилдин иши аябай көп экен булчу. Bunun türü köken de bunun jolдорун. Ушулар гана дейт. Ошону акылдуулуктун тили, адептин тили. Бул башка ошончон айтат да. Кыйкыра бергенде ала күчтүн далили эмес ал. Өкүрүп бакырып алдай бергенде жо. Тескерисинче. Андан кийин насааты Ибн Аббас разияллаху анхуманы. Лау бага жабалун ала жабалин ла дуккал баги. Эгерде бир тоо экинчи тоого зулумдук кылса, аша чапсачы. Ошону айткан экен. Ла дуккал баги деп. Ошо аша чапканчы талкаланат деген экен. Даже тоо экинчи тоого аша чапса, ошо аша чапкан тоо талкаланат. Бунун мааниси Алла. Аша чаппаңыз, чектен чыкпаңыз, бирөөгө зулумдук кылбаңыз. Айтылган сөздөр бар. Себеп мындай дегенде, зулумдукчу залымды жеңет деген. Түшүндүңүзбү? Зулумдук залымды баары бир жеңет деген. Доор сөз кайтып башыңа келет деген. Доор бумеранг деп коюп атпайбы ал? Кыргыздын сөзү эмес го? Биз арабтын тияк-бияктары сөзүн айтсаңыз сразу эле каяктагы сөздү алдыңар бу гаш деген. Машварадан бумерангын каяктан алдың? Ага кезек келгенде эч күн чыкпайт. Эми жөн айтым ортодогу айткан сөзүм да. Кандай болбосун, мейли. Башка сөздөр келе берсин бизге. Сөз наоборот бай болот, бирок негизи кыргыздын өзүнүн нукура сөздү дагы биз байыртышыбыз керек. Туурабы? Ар ким өзүн. Бул мындай эмес. Мен өзбек туугандарга айтам, тилиңерди өзбекче сүйлөйлү. Уйгур туугандар уйгурча сүйлөсүн. Башкалар дагы башына өзүнүн тилдерин алхамдулилла, мейли. Ар ким өзүнүн тилин сакташ керек. Эч неме эмес. Алхамдулилла биз кыргызча тилди дагы көбүрөөк неме кылып, бирок башка тилден келе турган болсо байырт да. Өткөндө дагы бир айт сөздөр болгон эле. Орустун тилдеринин бардыгы эле өздөрүнүн тили эмес. Латын дагы мына. Франциянын тилдери мына. Башкалар деле. Мейли. Башка жака өтүп кетпейли. Зулумдук не деди? Бир тоо эгерде экинчи тоого зулумдук кылса эмне болот экен? Зулумдук кылган талканат деп ушу сөздү айтты да Ибн Аббас разияллаху анху. Ошол жерден чоң сабак берип атат. Караңыз, Аллаху акбар. Эмне деген насаат бул? Алла Тааланын сүннөтү бул. Алланын жөнү. Махлуктар да ушундай экен да. Ким зулумдук кылса, зулумдугун Алла сөз кайтарат экен агачы. Ахиретте го кеп жок аерде. Талашсыз. Сөзсүз зулумдугу тиет алчы. Бирок бу дүйнөдө эле тияка кеткенге чейин эле кайтарат экен. Мүмкүн сен 50 жыл зулумдук кыласың. 1 саатта зулумдугун эсиңен чыгат ана. 1 сааттык менен айтасың да мен вообще 50 жыл рахаттанган эмесмин, көргөн эмесмин мындай. Жакшылык көргөн эмесмин деп ант ичесиң да. Алла башыңа ушундай алып келет. Ант ичип айтасың. 50 жыл зулумдук кылып адамдардын акысын жеп, кыйнап, мал мүлкүн тартып алып, кордоп, жыргап жашадың 50 жыл. Эми карап тур сен. 1 саат бул көп. 1 күн совсем ашык.
ошо эл жүнүң унутуп каласың вообще. Даже атыңды унутуп каласың. Ушу дүйнөгө келгениңе пушайман болуп кетесиң. Бул демек зулумдук кылбайлы туугандар. Алла арам кылган. Ошон үчүн угуңуз эмне деп атат? Иннал баги хакыйкатуху тажавузул хад фи ахзил хак. Бул багыйды багават деп коет да, аша чабуунучу. Чектен ашып кеткенди айтат экен. Эмнеде хакты алууда? Алла Таала буну жек көрөт. Даже булар мукаллаф эмес, тоого мисал берип атат. Ушундай болсо дагы, айвандар болсо дагы, мусулман эместер болсо дагы, Алла Таала чектен ашууну, зулумдук кылууну Алла Таалам жакшы көрбөйт муну. Жакшы көрбөйт. Сахih Муслимде хадисте келет, Абу Хурайра разияллаху анху риваят бар. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мындай деген. لا تؤدن الحقوق إلى أهلها يوم القيامة حتى يقاد للشاة الجلحاء من الشاة القرناء. Кыямат күнү укук ээлери барго, Алла субханаху ва таала ушулардын бардыгын алып берет экен да, бири-биринчи. Жада калса дейт, жада калса, мүйүзү бар койдон, мүйүзү жок койду эгерде сүзгөн болсо, ошонун дагы акысын алып берет экен. Өчүн алып берет экен. Айвандардан алып берип аткандан кийин адамдардан жөн эле алып берет, жөн эле алып берет. Ошондуктан бул жердеги Ибн Аббас разияллаху анхуманын сөзү сүйлөбөгөн, бул таш эки тоо мукаллаф эмес. Ушуну мисал келип түшүндүрүп аткандан кийин Qadallahu annal bagya yasra'u ahlahu wa anna 'alal bagyi taduru dawairu. Акын айткан экен. Алла Таала чечим чыгарган. Эмне деп чечин? Зулумдук барго залымды жеңет деген. Зулумдук негене? Залымды жыгат деген. Жөн эле чабат деген. Ал эми ушу залымга алал баги тадуру даваир тегеренип зулумдук кайтып келет деген. Сөз кайтып келет ал. Бул да күмөн жок булачы. Бул аалам күбө буга. Тарых күбө буга. Ушундай кайткан. Алла Алла. Демек бул жерде ал-максуд, Сашпа сендер. Бул максаты мындай. Аяхдарул инсан ал-баги. Ибн Аббас разияллаху анхунун максаты ушундай. Эй, Мухаммад алейхиссаламдын үммөттөрү, мусулмандар, силер зулумдан этияттангыла, сактангыла. Бунун акыбети өтө жаман. Өтө катуу өкүнүч. Тирмизи шарифте пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан хадис бар. Абу Бакрадан ما من ذنب أجدر أن يعجل الله لصاحبه العقوبة من الدنيا مع ما يدخر له في الآخرة من البغي وقطيع الرحم. Günahlar көп dünyadaçı. Bırak Allah subhanahu wa ta'ala bu dünyada anın cazasın iyisine tarttıra turgan, dağımdattırta turgan. Ahirette o söz oşonusu dağıle var deydi. Bırak bu dünyada öyle bere turgan, al zulumduk, жана туганчылык мамилени кесүүдөн өткөн лайыктуураак күнөө жок дейт да. Демек, зулумдук менен, аша чабуу менен туганчылык мамилени кесүү бул туугандар ахиретте азабы өзүнчө, бирок бул дүйнөдө эң тез келе турган, тез кайта турган. Барып бир канча жылдан кийин эмес, 50-40 жыл эмес, сразу эле кайта тургандардан экен да бул. Тез кайта турган. Ушуга лайыктуу ушулар дейт. Албетте зулумдук топ-топко болгон зулумдук дагы бар. Жеке адамга болгон зулумдук дагы бар. Топ-топко дегени бир улут экинчи улутка биригип алып, бир уру экинчи уруга, бир жамаат экинчи жамаатка, бир партия экинчи бир партияга, бир аймак экинчи бир аймакка топ-топ болуп алып. Мындай дагы зулумдук бар. Жеке, жалгыз дагы зулумдук. Екөнүт Алла субханаху ва таала буну тийган. Ошон үчүн айткан Кур'ани Каримде: "Ва ин таифатан минал муъминин иқтаталу фа аслиху байнахума." Караңыздар, момундардан эки топ эгерде бири-бири менен уруша кетишсе, фа аслиху байнахума, ортолоруна от таштап отурбагыла тамаша кылып, ортолорун элдештиргиле. Элдештирип ортого түшкүлө. Фаин багат ихдахума алал ухра. Эгер экөөнүн бирөөсү дагы сөз укпай экинчисине
аша чаба турган болсо фақатилуллати табги, анда кайсы аша чапкан ошо каршы согуш кылышты. Hatta tafiya ila amrillah, Allah'ın hükmüne kaytıp tova kıldık. Püttü. Biz adaşıp kalıpız, şeytan kaldırır yürütürüz degenge şeyin. Fa in fa'at, eğer de kaytışsa fa aslihu baynahuma bil adl ve aqsitu. Ortaların adiletlülük men elleştirirler. Jana adiletli, insaflı çeşim çıkarırlar. İnnallah yuhibbul muqsitin. Allah Teala adiletlüleri жақсы көрөт. İnnemal mu'minuna ihva. Mu'minlardan bardığı bir tuğan. Fa aslihu bayna akhawaykum. Ошондуктан бир тууганыңардын ортосун элдештире жүргүлө. Көп узартпагыла. Экөө сүйлөшпөй жүрөбү? Ортоно түшүп, аракет кылып, эптеп, салам дуа кылып учураштырып койгула. Кечириштирип койгула. Мамиле кылбаса дагы кечириштирип койгула. Канча узарып кетсе, ошончолук душмандык күчөйөт. Ошончолук душмандык күчөйөт. Ошон үчүн Алла Таала айтып атат, уккыла. Хужурат сурасы 9-10 аят. İnnemal mu'minuna ihva. Fa aslihu bayna akhawaykum. Mu'mindардын бардыгы бир туган. Ey имандуулар, эртеге бейиштен көрсөңөр, уялып каласыңар. Койгула. Ошондуктан ортодо ылдыйодо болуп, шайтандын азгырыгы менен мындай келишпестик болуп кеттиби, түшүнбөстүктөр болуп кеттиби, дароо элдешип койгула. Дароо ошону элдешип койгула эми, элдештиргиле деп атат биздичи. Fa aslihu bayna akhawaykum. Элдештирип койгула. Эки саясатчыбы? Эки содагерби, эки молдобу, эки кошунабы, аялы менен күйөөсү, атасы менен баласыбы, айырмасы жок. Элдештирип койгула. Ошо улуу ишти кылыңыз. Улуу даражалуу болосуз. Улуу соопко ээ болосуз. Андан кийин эмне дейт? Ваттакулла лааллакум турхамун. Алла Тааладан коркуп, күнөөлөрдөн сактанып тургула. Мүмкүн силерге райым кылынар. Мүмкүн силерге Алла Таалам райымдуу жашоо берер. Бири-бириңерге райымдуу болуп жаша. Силерде ушуну Алла Таала ушуну бизден каалап атат. Адамдар, бири-бириңерге райымдуу болуп жашагыла. Байлар кембагалдарга райымдуу болгула. Көпчүлүк азчылыкка райымдуу болгула, күчтүүлөр алсызга райымдуу болгула, эркектер аялдарга райымдуу болгула. Бийликтегилер жөнөкөй элге райымдуу болгула. Алла Субханаху ва Тааланын эмне деген касиеттүү өкүмдөрү.